Я Алла, 1000, кечеги эле бир эле жыл өттү, бир эле жыл, көп өткөн жок. Бир жыл өткөнүгө дагы азыр бүгүн жетиси болду, 7 күн эле өттү 25-жылга, 25-жылга 7 күн эле болду артта калганына. Ошол жылы, 2025-жылы үч жаш наристенин сөзү тарыхка жазылып калды да. Баардыгыбыз ошого жооп беребиз да, урматтуу тууган. Үч жаш наристенин бирөөсү эмне деди? «Мен силерди Аллага айтам», — деди да. Өлүм төшөгүндө, өлүм алдында эмне дейт? «Мен силерди Аллага айтам», — деди да. Айтат, айтат. Экинчиси жаш кыз, бомба түштү, бетондун астында калды, бакырып атат: «Мени куткарып алгыла», — деп. Адам бар экен деп камера менен барды деле, жаш кыз эмне дейт? «Мени тартпагыла, жолугум жок», — дейт. «Мени тартпагыла, жолугум жок», — дейт. Айланайын кызым, сен жаныңды куткарчы, сага фарз эмес, сен жаныңды куткарчы, анан жолук салынасың. Ал сенин оюң да, ал сенин оюң. Аны ыйман ага жол берген жок. Ушундай сонун тарбияланган, урматтуу тууган. Үчүнчүсү эмне деди? Арык, кабыргалары эсептелип калган байкуш жаш наристе: «Я Алла, мени бейишке алып кетчи, ушунчалык карным ачты, анткени бейиште баардыгы бар, менде эч нерсе жок, бейишке алып кетчи», — деди да. Урматтуу туугандар, мына ал баардыгыбыз үчүн сабак, макулбу? Аны тандабастан шүгүр кылайлы, көбүрөөк ибадатты кылайлы, убакытыбызды ошол жактан. Ооба, инсан чарчайт, келди, бир аз уктайсыз, кайра ошол жака, бир аз уктаң, кайра ошол жака, телефон чукуп, вайфай каякта бар экен, эмне экен. Жок, урматтуу, ага жетишесиң. Эсептелүү эле күнгө келдик, эсептелүү эле күнгө келдик. Азыр эң аксакалды сурасаң, 90 жашта, ошол айтат: «Кечээ эле жаш бала дек», — дейт. Маниттеги аксакал баардыгы айтат да: «Кечээ эле жаш бала дек», — дейт. Койсоңуз, точно «Кечээ эле жаш бала дек», — дейт да. 90 жыл жашап койду, бирок «Кечээ жаш бала дек» деп атат. 14 күнгө келдиңиз, эми эмне деп айтасыз эртең барганда? «Бүгүн келдик, анан кайра бүгүн келдик» деп эмне деп айтасыз? Сөз жок. Убакытыбыз ушунчалык кыска да. Ошондуктан даанышмандар айткан: сен жашоодо кыйналбай жашашың шарт эмес, бирок кыйналганыңды билдирбей жашашың шарт да. Баардыгы кыйналат, бирок кыйналганын билдирбей жашаган макул. Ошондуктан айткан даанышмандар, акындар: «Күлүп жүрсөм, сен бактылуу дебегин, мен кайгыны күлкү менен жеңемин», — деп. Баардыгыбыз жылмайып сонун жерге келдик. Недовольный болбостон, пленге түшкөнгө окшобостон, катый бербестен, урматтуу тууган, ачык жүздүүлүктө баардыгыбызга жылмайып, дуба кылып, ибадатты кылып кетейли, макул. Бул жер жөнөкөй жер эмес, ошондой жер. Аалымдар айткан: кимдин бир эле кадамы пайгамбардын кадамыга же сахабалардын кадамыга дал келсе, бейишке киришиңе ушул өзү жетиштүү дейт. Бул жердеги аалым устаздар менен отурсак, эмне дейт? Кимдин бир эле кадамы пайгамбардын кадамыга же сахабанын кадамыга дал келген болсо, бейишке киришиңе ушул жетиштүү дейт. Ушул сөздү уккандан бери мен айтып атам, керек болсо касам ичип айтам: бир дагы сахабанын, бир дагы пайгамбардын кадамы этажда жок, этажда жок, урматтуу тууган, баардыгы жерде, макул. Көбүрөөк ошол жака басабыз, көбүрөөк ошол жака кылабыз.